Атамекендик согуштун катышуучуларына арналган реконструкцияланган мемориалдын ачылыш аземи өттү. Кубанычтуу жүздөр, майрамдык маанай, бир гана аскердик парад жетишпей тургандай. Салтанаттын ардактуу коноктору Ивановка айылынын аксакалдары, алар улуу атамекендик согуштун ардагерлери. Ошондой эле иш-чарага жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, Кант авиабазасынын аскер кызматкерлери жана эстеликти реконструкциялоо демилгесин колго алган Ильяс Амангазиев катышты. Пандемия учурунда биякта ушул жерде врачтар менен врач болуп жашап калганбыз да. Анан ошондо бир көрүп, кейип койгом да. Өзүмө бир план коюп койдум эле да. Ушул жерди карачы, ушул ардагерлер биз үчүн согушуп, ошол жерде биз үчүн согушуп, согуштан келбей калып, кайтпай калып, ошол жерден бизге эркиндик таштап кеткен үчүн эме кебетесин көрүп кейип койгом да. Анан апам өтүп кеткенден кийин анан бул дагы оюнума келди. Ушуну бир реконструкция кылайынчы деп апамдын атынан. Анан реконструкцияны биякта айылдаштар менен сүйлөшүп, өзүмдүн биякта досторум менен сүйлөшүп, анда реконструкцияны кандай кылсак болот деп туруп, анан ошо реконструкцияны, дизайнды, архитектураны өзүм ошол жерден чийип көргөзүп, анда ушуну баштайлы деп чечтик. 2 жуманын ичинде бүтүрдүк. Эми бул сүрөттөр тарыхта калды. Эстелик орнотулган күндөн тарта оңдолуп түзүлгөн эмес. Азыр кайрадан жаңыланып, келечек муунду патриоттуулукка чакырып турат. Жергиликтүү тургундар, ыктыярчылар согуштан кайтпай калган баатырлардын аты жазылган граниттик мемориалдык такталарды өз колдору менен орнотушту. Анда жалпы эл сыймыктана турган 400дөн ашык баатырдын ысымы түшүрүлгөн. Өткөндө келсем ушу памятты жасалаптыр. Кыргыз айтат, өлүк менбей, тирик менбейт дейт. Ушул жерде согушта өлгөн аталарыбызга ушунча эстелик тургузган Ивановканын жаштарына чоң рахмат айтамын. Дорогие жители Киргизстана, рад присутствовать на этом знаменательном событии и хочу поздравить от лица авиабазы с этим знаменательным событием. Эстеликти оңдоо иштери Ильяс Амангазиев тарабынан пландаштырылган. Өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу иш-чара кечеңдеп кеткен. Бирок ал мезгилде ыктыярчылар убакытты текке кетирбестен бир нече иштерди аткаруу планын коюшкан. Жергиликтүү тургундардын айтымында коронавирус илдети менен күрөшүү үчүн 10 кычкылтек концентратор алынып, бул ыктыярчылар тобу тарабынан муктаждарга жардам берилип турган. Абал турукташып, ыктыярчылар аракеттерин Ивановка айылынын инфраструктурасын жакшыртууга бурушту. Урматтуу кыргыз элибиз, ушул жасаган иштери менен биздин жараныбыз эмнени көрсөткүсү келет? Элибиз, жерибиз, айыл үчүн жасаган иштер айылга түбөлүккө калсын деген мааниде жазылып атат. Өзүбүздүн да бир терең ишенимиз бар. Ушул жасалган иштин артынан дагы бир көп жакшы иштер айылда жасалууда деп аябай тең ишенимиздебиз. Бизде анткени жаштар да ушу демилгени байкап, ишине өзүнүн да салуун кошобуз деген адамдар да аз эмес. Ушуларга да бир астыга ак жол демекпиз. Кант учак аскер базасынын аскерлери айылдагы пионердик отряддык эстеликтин ушул күнгө чейин сакталып турганына таң калышты. Бул жайда өткөндү эскере турчу эстеликтер оңдолуп, калыбына келтирилип турат. Жаштар улуу тарыхты унутпастан баатырларын дайыма эскеришет. Автандил Бактыбеков, Санжар Жолдошбек уулу, СТВ.